Саламатсыздарбы? Компьютерде ар кандай анимациялык роликтерди, рекламный баннерлерди, оюндарды, мультфильмдерди түзсөк болот. Ал үчүн Hipani программасын колдонсок болот. Hipani программасын компьютерге орнотуу үчүн Google Chrome'ды ишке киргизебиз. Google Chrome'ды ишке киргизгенден кийин бул жерге адрестик толчого Hipani деп жазабыз. Англисче жазабыз. Hipani деп жазып туруп Enter клавишасын басканыбызда бизден төмөнкүдөй болуп сайттардын тизмеси чыгат. Бул жактан төмөн жака түшсөк Hipani Animator скачать бесплатно на компьютер деген шилтеме бар. Программаны компьютерге көчүрүү үчүн ушул шилтемени басабыз. Шилтемени басканыбызда бизден төмөнкүдөй бет ачылат. Бул жерден скачать Hipani Animator для Windows деген баскычты басабыз. Басканыбызда айрада бизден ушундай бет ачылат. Бул жерден скачать деген баскычты басабыз. Басканыбызда бир аз күтүп турабыз. Бул жактан ушундай болуп көчүрө баштайт. Азыр көчүрүп бүттү. Бул көчүрүлгөн файл загрузки деген папканын ичине түшөт. Ал үчүн проводникти ачабыз. Проводникти ачкандан кийин бул жерде загрузки деген папканы ачабыз. Бул жерде мына биздин установочный файл. Ушул программаны орнотуу үчүн файлды ачабыз. Файлды ачканыбызда төмөнкүдөй билдирүү чыгат. Бул жерден да деген баскычты басабыз. Бул жерден биз установка деген баскычты басабыз. Басканыбызда бул программа компьютерге орнотула баштайт. Ушул жолчо толуп орнотулуп бүткөнгө чейин бир аз күтөбүз. Бул жерден биздин начало деген баскычты басабыз. Начало деген баскычты басканыбызда бул программа ишке кирди. Бул жерден программанын значогу рабочий столго ушундай болуп түшөт. Биз анимациялык роликти жасаш үчүн же болбосо рекламный баннер жасаш үчүн ушул программаны ишке киргизебиз. Программаны ишке киргизгенибизде программанын терезеси ушундай болуп ачылат. Бул жерден биз жаңы ролик түзүү үчүн создайте новый деген баскычты басабыз. Басканыбызда бизден ушундай болуп чыгат. Бул жерден создайте деген баскычты басабыз. Басканыбызда программанын терезеси ушундай болуп ачылат. Бул жерде главный менюсу, андан кийин баскычтар, бул жерде убакыт шкаласы, бул жакта свойствосу, бул жакта библиотекасы турат. Ал эми бул жер биз иштей турган барак. Бул жерди биз масштабыны кичирейтип алсак да болот. Ал үчүн масштабты кичирейтебиз. Андан кийин биздин иштей турган объект бараттын өлчөмү туурасы 600, бийиктиги 400 экен. Биз бул жерден анимациялык роликтерди жасоо үчүн интернеттен керектүү шаблондорду, фондорду, башкача айтканда GIF файлдарды, өзүбүзгө керектүү файлдарды интернеттен көчүрүп алсак болот. Интернеттен көчүрүп алгандан кийин ролик жасоо үчүн бул жерден импорт деген баскычты басабыз. Импорт деген баскычты басканыбызда биздин компьютердеги файлдар көрүнөт. Ал эми бул жерден биз сакталган проекттерди ачсак болот, бул жерден сактасак болот, бул жерден жасаган ролигибизди көрсөк болот, бул жерден экспорт кылып сактасак болот. Бул жерден линияларды сызсак болот, бул жерден фигураларды, сүрөттөрдү койсок болот, тексттерди жазсак болот, ссылкаларды койсок болот, музыка кошсок болот экен. Эми бул жерден азыр слой деп турат, бул ушул слой. Биз фон алып келүү үчүн импорт деген импорт баскычын басабыз. Басканыбызда бизден проводниктин терезеси ачылат. Бул жакта мисалы изображение дегенди басалы, бул жерди бир аз чоңойтуп алсак болот. Мисалы ушул фонду колдонсок, ушуну белгилейбиз. Открыт деген баскычты басканыбызда бул библиотекага барып түшөт. Бул жака барака алып келүү үчүн мыштын көрсөткүчүн ушул жерге алып барып, сол жак баскычын басып коербизден барака сүйрөп алып келебиз. Азыр биздин фон менен барактын өлчөмү бири бириге дал келбей калды. Биз бул жактан өлчөмдөрүн өзгөртүп койсок болот. Бул жерде ар кандай кылып өзгөртсөк болот свойствосун. Бул жерден биз фондун өлчөмүн 600 дейбиз.
Себеби биздин бараттын өлчөмү 600 эле. Андан кийин 600. Андан кийин бул жер бийиктиги 400 эле. Бул жака 400 деп жазабыз. Андан кийин местоположение 0 дейбиз. Бул жагындагы 0 дейбиз. Ошондо биздин кол менен барат дал келип калды. Эми биз бул ролик канча убакытка чейин созулушун өзүбүз белгилейбиз. Ал үчүн бул жактан убакыт шкаласынан белгилейбиз. Мисалы, бул жерде азыр ушул фондун жолчосу турат. Ушунун тушунан биз мисалы 80'ди белгилейли. Ал үчүн мыштын көрсөткүчүн 80'дин тушун алып барып, ушул жолчодон мыштын сол жак баскычын эки жолу тез-тез басып коёбуз. Басак бизден ушундай убакыт шкаласы коюлду. Эми биз бул фон кыймылдап турган сыяктуу көрүнүш үчүн биз дагы ушул фонду көчүрүп алып келип коюшубуз керек. Биринчи кезекте бул фонду бараттын четине жылдырып алышыбыз керек. Ал үчүн бул жерде размер деген жер 600 400 бойдон калат. Андан кийин местоположение деген жерди -600 дейбиз. Бул жагыны 0 дейбиз. Ошондо биздин фон барактын сол тарабына жылып калат. Андан кийин кызыл сызыкты 0го алып барып коебуз дагы. Кайра эле ушул фонду бул жака алып келебиз. Ал үчүн бул жерге мыштын көрсөткүчүн алып барып, кайра фонду бул жака алып келип коебуз. Койгондон кийин бул жерде размерди 600 дейбиз. Бул жакты 400 дейбиз. Ал эми бул жерди 600 дейбиз. Бул жагыны 0 дейбиз. Андан кийин бул жактан биз убакыт шкаласын 80'ге алып келип коебуз. Мына бул ушул фондун тушудан алып келип койдук. Койсок бизде ушундай болуп калат. Эми бул жерде местоположенияны 0-0 кылып өзгөртүп коебуз. Мына 0-0 кылып өзгөрттүк. Эми бул жерден ойнотуп көрсөк болот. Ал үчүн воспроизвести дегенди басабыз. Бассак мына биздин фонубуз ушундай болуп кыймылга келет. Эми бул жерге биз велосипедисти алып келүү үчүн кызыл сызыкты 0го алып барып коебуз. Андан кийин импорт деген баскычты басабыз. Бул жактан биз велосипедисти алып барып коебуз. Мисалы, бул велосипедисти кое турган болсок, бул велосипедистин арт жагында ак фон бар экен. Демек бул болбой калат. Буну өчүрүү үчүн бул жерден мыштын сол жак баскычын басып, удалить деген баскычты басып коебуз. Андан кийин кайра импорт. Бул жерден ушул велосипедисти алалы, открыт дегенди басабыз. Эми бул велосипедисти GIF файлды бул жака сүйрөп алып келип коебуз. Бул жерден биз фонго жараша чоңойтуп кичирейтип койсок болот. Мисалы ушундай кылып чоңойтуп кичирейтип ушундай кылып өзгөртсөк болот. Эми бул велосипедист кыймылга келүү үчүн бул жерден биз убакыт шкаласын бир канча бөлүктөргө бөлүп койсок болот. Мисалы 20'дан бөлүп коелу, 20'га коелу. Мына бул жерге келип калды. Бир аз бул жака жылдырып коебуз. Андан кийин 40'ка коелу. Муну дагы бир аз бул жака жылдырып коелу. Кыймылдап кетип аткан сыяктуу көрүнүш үчүн. Андан кийин 60'ка алып барып коелу. Бул жака дагы бир аз жылдырып коебуз. Андан кийин 80'ге алып барып коебуз. Бул жака бараттан чыгарып коебуз. Эми бул кызыл сызыкты кайра 0го алып барып коюп туруп, бул жерден музыка кошуп койсок болот. Ал үчүн звук дегенди басабыз. Басып туруп, бул жактан биз өзүбүздүн звуковой файлдар кайсы папкага сакталган болсо, ошол папканы ачабыз. Азырынча мен биздин айыл деген музыканы эле коюп турайын. Открыт дегенди басабыз. Бул жака музыка коюлду. Музыканы биз алып барып коюу үчүн бул жактан сүйрөп, бул жерге алып барып таштайбыз. Ушул жолчолордун бирөөсүнө.
Hazır. Bunlar bizim muzluğa koyuldu. Uşunday ol şey falan. Yani bu файлды сактоо үчүн бул жерден экспорт деген баскычты басабыз. Эгер де проект катарында, шаблон катарында сакташ керек болсо да, сохранить деген дисктин сүрөтүн басабыз. Бул жерден экспорт деген басабыз. Экспорт деген басканыбызда бизден ушундай терезе чыгат. Бул жерде HTML, HTML5 сүрөт түрүндө, GIF файл түрүндө, видео файл түрүндө сактасак болот. Биз бул жерден мисалы HTML5'ni tanısak, HTML bolup saklat, izabrajeniyen saklat rom bulsak, süret bolup saklat, GIF degen saklat basat rom bulsak, GIF file türünde saklat, bu cevden AV degen basıp, bu cevde format MP4'i şunda olup saklat, bu cevde частота kadra bitrate'lerini özgörtmeyiz, halini bulacakta vıkadnaya papka edip, kaysı papkaga saktaları körüntürat. Sizlerden tamam bir de yol çıkışı mümkün. Sizlerden sizlerde hoşunda yol çıkışı mümkün. Bu cerde özgörtü alsak olup al için şu cerdeki 3 çekti basalız. Kaysı papkanın içine saklaştı özür standa alsak olup. Bu cerde misal lokalini diskli degen duasın. Бул жерден ушул папканын ичине сактай турган болсок, ошол папканы белгилеп, ОК деген баскычты басабыз. Андан кийин бул жактан экспорт деген баскычты басабыз. Ушул жолчо толгонго чейин күтүп турабыз. Ушул жолчо толгондо сакталат. Мына биздин файл сакталды. Бул файл мына проводник ташсак, бул жакта локальный дискти бул жерде FFO.tn папканын ичине сактадык эле. Бул жерде мына без имени деп турат, атын өзгөртүп көрсөк болот. Азыр коюп көрсөк болот мына. Койсок. Ушундай болуп анимацияларды жасап алсак болот.